Ак Ордонун бардык шарты бар болгон өтө сонун сатылуучу үй чыкты, туугандар. Жакшы жери, природный газ, центральный канализация бар. Гагарин көчөгө дагы жакын. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу үй Ак Ордо, Ырыскы көчөсү, 27-даректе жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн Тагай би Гагарин көчөсүнөн бир аз батышка карап жүрсөңүздөр, Ырыскы жана Гагарин көчөсү кесилишет. Ушул жерден оң тарапка карай, түндүккө карай бурулсаңыздар, үйүбүз мынакей бир 100 метрдей аралыкта жайгашкан. Чоң жолдон жүргөн автобус маршруткалар дагы көп эле бар. Бир аз бери карай жүрсөңүздөр, мечит дагы бар экен, туугандар. Бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы. Дарек Ак Ордо, Ырыскы көчөсү, 27-даректе жайгашкан. Участогунун аянты 4 соток, 16га 25 болгон төрт бурчтуу туура формадагы участок экен. Түндүк чек ара мына бул жерден, көчө тараптан бийик забор, сүрүлүп салган дарбаза жана түштүк чек арасы бул кошунага чейин, Гагарин көчөдөн бир 100 метрдей аралык, туугандар. И природный газ бар экен, суу, центральный канализация, электр энергиясы баары бар, туугандар. Бир аз батышка жүрсөңүздөр, бул жакта мечит, бул жагында мектеп, бала бакчалар. Андан ары короосуна киребиз. Мынакей, мынакей ушундай үйүбүз. Дарбазадан кирсеңиздер, машина койгонго жайы, андан кийин жашыл зоналары и бул төрүндө мынакей очоккана, мондай чай ичип отурганга мондай жайы. Үй боюнча айтсак, кызыл кирпичтен салынган, этаждын ортосу плита менен бөлүнгөн, этаждын ортосу плита, сырткы тарабы жылууланып, травертин менен фасад жасалган, туугандар. Үй 11ге 9, көрүп тургансыздардай, эки этаж болгон чоң ушундай үй экен, туугандар. Бул үйдүн кире бериши прихожкасы, туугандар, мынакей. Андан ары карай жүрсөк, калган бөлмөлөр. Киргенде эле оң тарапта биринчи этаждын общий санузелу, унитаз. Так, андан ары бери карай жүрөбүз. Ушундай бөлмө, чыгыш тараптан терезеси, отопление водяной, теплый пол, газовый котел менен жылыйт. Бул жагы зал, залдын түштүк тараптан катарынан терезелер. Көрүп тургансыздардай, жакшы ремонт жана ошондой эле документи баары бар. Мынакей, кызыл китеп, керектүү документтин баары бар, ээсинин колунда. Келгенде ички тарабын карап көрсөңүздөр болот, туугандар. Анан бул жагында кухнясы, мынакей, кухонный мебелдер, газовый плита. И бул тараптан да сиздер сыртка бул эшик менен кирип чыксаңыздар болот, мынакей, туугандар. Андан ары экинчи этажга кеткен тепкичтер, бул жагында кладовка. Андан ары сиздерге экинчи этажды көрүп көрсөйүн. Катарынан бөлмөлөр, бул жагында ушундай жайы. И бул эшикти ачсаңыздар болот. Мебель 1,5 метр, мебелден кийин 1,5 метр мындай бош жери. Кааласаңыздар кладовка, кааласаңыздар гардероб кылып алсаңыздар болот. Андан ары бир бөлмө, балдар бөлмөсү окшойт, туугандар. Түштүк тараптан терезе. Дагы бир бөлмөсү, мынакей, чыгыш тараптан терезеси. Экинчи этаждын общий санузели, мынакей, вентиляциялар менен жана ошондой эле бул жерде спальный бөлмөсү. Андан ары катарынан үч очок, барбекю дейт беле, раковина, бул тарапта брусчатка менен жасалган. Ары жагында деле кенен бир үч машинени койсоңуздар болчудай көрүнөт. И андан ары бул тарабка карап жүрсөк, могу жерде газон болот окшойт. И бул үйдүн түндүк тарабына дагы кошунага чейин кенен аралык. Мынакей, навес кылып склад койсоңуздар да болчудай көрүнөт. Отопление водяной, теплый пол, газовый котел менен жылыйт. Очок, кечиресиздер, кухняга мына сырттан дагы кирип чыга аласыздар. Чыгыш чек ара мына бул жерден и үйдүн чыгыш тарабында дагы ушунча кенен аралыгы, туугандар. Андан ары үйдүн түштүк тарабын сиздерге көргөзөйүн. Түштүк тарапта кошунага чейин дагы кенен аралык. Үйдүн түштүк тарабынан көрүнүшү и бул үйдүн түштүк чыгыш тарабынан көрүнүшү, туугандар. Бул үйдүн баасы 210 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0500 44 40 08. 0500 44 40 08. Лайктан басыңыздар, ушундай объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.